5 июня 2018 года генеральным прокурором Кыргызской Республики в отношении депутата Жогорку Кеңеша Осмонбека Артыкбаева возбуждено уголовное дело по статье 303 Уголовного кодекса Кыргызской Республики при реализации проекта модернизация ТЭЦ города Бишкек. В рамках расследуемого уголовного дела в качестве подозреваемого в совершении преступления, предусмотренного статьей 303 Уголовного кодекса Кыргызской Республики, депутат Жогорку Кеңеша Кыргызской Республики Осмонбек Артыкбаев был задержан и водворен в ВВС СИЗО ГКМБ. 2018 жылдын 5-июнунда Кыргыз Республикасынын башкы прокурору Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Осмонбек Артыкбаевга карата Бишкек жылуулук электр борборунун модернизациялоо долбоорун ишке ашыруудагы коррупция боюнча Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 303-беренесинде каралган кылмыш белгилерине ылайык кылмыш ишин козгоду. Бул козголгон кылмыш ишинин алкагында Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Осмонбек Артыкбаев кылмыш жаза кодексинин 303-беренесинин 1-бөлүмү боюнча каралган кылмышка шектүү адам катары Мамлекеттик улуттук коопсуздук комитетинин убактылуу кармоочу жайынын тергөө камак жайына киргизилди. Учурда тергөө жүрүп жатат.